кейбиреулери тууган мен эмес, анам кой, мен содан туулдум деп жаңагы түсүндүрүүгө тырысып, айтып да жазып да жүрөм. Тил билиминде узус деген угум бар. Узус дегенimiz тилдик нормага кайшы келсе де, тилдик дагдыга айналган колдоностор. Солардын бири туу сөзү. Мисалы 20-шы тулгасынын орнугуу ол да узустук көрүнүс. Ону 20-шы деп өзгөртүүдүн канчалык кажети бар? Узустук кубулус биздин тилде гана эмес, жалпы бардык тилде кездешет. Татарлар, мисалы, башкурттар туу, ал кыргыздар туулу дейт. Казак кашан да туулу колдонган, туулу эмес. Туулу сөзү сөздүк корумузга кейиннен кирди. Энди туу сөзүнө байланыштуу мисалдар келтирейин. Бир биеден ала да туат, кула да туат дейт казак. Атадан жакса ул тууса, элинин туу болот. Атадан жаман ул тууса, элинин сору болот дейт казбек. Тууган улдан не пайда? Колуна найза алмаса, атанын жолун куумаса, Махамбет Өтемісұлы. Жас бала анадан тууганда эки түрлүү мінезбен туат. Абай Кунанбайұлы. Мұқағали Мақатаев: "Бүгін менің туған күнім ойпалай." Қадыр Мырзалы былай дейді: "Адам боп туу анадан, айуан боп кету өзіңнен." "О туған жер ыстық еді өңің неткен." Ержан Жұмабекұлы. Енді орфографиялық сөздікте туу деп тұр. Ырықсыз еті жұрнағы жоқ. Ал қазақ тілінің түсіндірме сөздігінде туу сөзіне босану, бала табу, ал ауыспалы мағынасы бойынша пайда болу, жарыққа шығу деген анықтама берілген. Дұрыс сөйлейсіз.